İşbol jatao deyim. Aa, yaxşı, yaxşı. Tız bolsan boldu da. Bishkek qanday ana? Kun qanday? O bizde kun burko, selerde qanday bolup jatat? Kun qanday bolup selerde ele. Aa, şot. Kun ulu ule, jılı ule birok bizde. Bul aytılu Zardalı ayılının başçısı Süyünbay Ubayev. Al internet arkılı Bishkektegi dosu menen baarlaşıp jatat. İnternet tarmağına koşulgandan beri Zardalı ayılının eli alıstagı tuugan tuşkanı menen baynanışı mümkün bolup kaldı. Süyünbay Ubayev alıskı ayıldagı jalgız biylik ökülü olgonduktan bul baylanış anın jumuşuna da paydalı eken. Ertelep ayıl aymak başçısı menen WhatsApp arkılı işin plandap turat. Bugün bolso şaarda öte turgan iş çarağa çakırıp aldı. А болду, шалтып бир бала кылып кошуп койгула. Зардалы интернет тармагына мындан 1 жыл мурда интернет коому фондусу тарабынан АКШ-нын алмашуу программаларынын бүтүрүүчүлөр үчүн гранттык долбоорун колдоосу менен туташтырылган. 1 жыл аралыгында Зардалынын эли интернет байланышына көнөтүшкөн. Биринчи кезекте ар бир үй-бүлөнүн башка шаарларда, чет өлкөлөрдө жакындары менен байланышып турушуна, райондогу медицина кызматкерлерин же бейтаптар үчүн ылдыйкы айылдан унаа чакырууда колдоно баштаган. Айыл башчы болсо, райондук жетекчилер менен сүйлөшүп, 2 күн мурда ооруканадан айылдын жашоочуларын кароо үчүн фельдшерди чакырган экен. Урматтуу Зардалы айылынын тургундары, папка фельдшер келди. Бир катар келип, кароодон өтүп кетиңиздер, сиздерден сураныч. Медицина кызматкери келгенин угуп, эл аздан келе баштады. Райондон келген фельдшер интернет келгенден бери толук бейтаптар менен байланыш түзүлүп, дароо чара көрүүгө шарт түзүлгөнүн белгилейт. Экстренный ситуациялар болот, Баткен областына, Баткен ооруканасына жеткирүү болот, эз учурда. Ошондой учурда кабарлап, тууганга же болсо машина чакырганда ошонучуларда пайдасын тийгизет өтө. Анан да интернет келгени биздин жумушту биротоло бир кыйла жеңилдетет десем болот, себеби бир-эки дарылар жетпей калгандыктан ошол 120 км барып, ошо 1-2 дары үчүн барып келчүбүз. Азыр болсо, интернеттен эле айтып, алдыртабыз ошол дарыларды. Түрдүгүл үй-бүлөсү менен Санкт-Петербургда жашайт. Учурда ал төркүндөп Зардалда жүрөт. Ал 1 жылдан бери ата-энеси менен күн сайын видео аркылуу байланышып келет. Неберелерин көрсөтүп, дегендей ден соолук сурап, ошол күндө эле сүйлөштүрөт. Өзү негизи жолдошум Жолдошумдун ишиге байланыштуу негизи биз Санкт-Петербургдабыз. Анан бул жака келгенизге кайла болду. Андан сырткары мессенджерлер жашоочулардын күндөлүк турмушунда да зарыл буюм болуп калды дейт айыл башчы. Карасаңар, мына ал жерде дагы ошол Зардалы деп мына группасы бар. Салам алейкум туугандар. Мына ошол сыйлар үйүрү менен 12 экен. Жайлоодон мал издегендер дагы бир эле биздики эмес. Башка айылдардан дагы Зардалда адамдар сүрөткө тартат дагы Зардалдагы эгеси жок малдарды. Сүрөткө тартып туруп Зардал группасына жөнөтүп коёт. Анан азыр башка айылдардын группасына жөнөтүп, анан сурагандар дагы көп да, ушул группа аркылуу эле адамдар сыйрын таап, бир эле бизди башка айыл өкмөттөрдөн эм келип түктөп кетип жатат да. Алыскы айылда интернеттин коюлушу айылдыктардын жашоосун өзгөртүүгө кыйырда таасирин берди. Мисал интернет жабдууларын кубаттандырууга күн энергиясын колдонгон ыкманы көрүп, жашоочулар айыл көчөлөрүн жарыктандыруу демилгесин көтөрүп чыгыптыр. Көп өтпөй жергиликтүү бийликтин көмөгү менен Зардалынын Борбордук көчөсү толугу менен жарыктандырылган. Иш кышкысын жүргөндүктөн чырактар, тирегичтер, темир түтүктөрдүн баары жөө жалаңдап ташылган. Ошентип алып өтүп кетип жатабыз. Мына үстүдөгүлөрү солнечный, онун үстүдөгү ошол Стальбанын үстүгө коюла турган темирлер. Бишкектен 1000 чакырымдан ашуун алыста турган Зардалы жолу катаал тоо койнундагы Баткендин эң четки уникалдуу айылдарынын бири. Жылдын жарымы тагырагы ноябрдын май айына чейин бул айылды дүйнө менен байланыштырып турган автожол жабылып, эл кооптуу болгон капчыгай аркылуу жөө жалаңдап каттап жашайт. Суук түшкөндөн бери интернет таратып турган жабдыктарга күн нуру жетишсиз болуп жатыптыр. Мынан улам айрым кубаттандыргычтар тез отуруп калып жатат, дейт айыл башчы. Бир жыл үч ай аябай жакшы иштеди. Зардалдагы автоматты коссо дагы уже албай жатат да. Анан азыр биз мына коргон заставасынын алдыга келип сүйлөшүп жатабыз. Айыл төрт тарабынан аска тоолор менен курчалып тургандыктан кышкысын күн менен кубат алууда кыйынчылыктар бар.
Мындан улам бийкмет уюмдардын көмөгү менен айыл өкмөт эми шамалдан электр кубатын алууну пландап жатат. Анткени ошол Зардалы өрөөнүндө өзү шамал көп. Ал эми ошо шамалдын дагы эң көп ылдамдыктагы соккон шамал ошол Зардалы өрөөнүнүн Кара Белес деген ашуусунда байкалат да. Ал жерде орточо шамалдын ылдамдыгы секундасына 12-15 метр секундка жетет. Демек бул толук электр энергиясын алганга жарайт деп айтсак болот да. Эми азыр ушул долбоор болуп дагы бир мындай каржылык колдоолор болуп кала турган болсо, анда толук ошол жерге шамалдын станциясын курса болот жана жанына күн электр станциясын куруп туруп, ошол жакынкы айылдарды камсыздаса болот деп айта алабыз. Интернет Society фонду, кыргызча айтканда интернет коому фондусу, интернеттин элге жеткиликтүү, ачык жана коопсуз болушун жактайт. Уюм адамдардын жашоо шартын жакшыртуу үчүн техникалык инфраструктураны өнүктүрүү иштерин жасап келет. Фонд алыскы айылдарды интернет тармагына туташтыруу боюнча бир нече долбоорду ишке ашырган. 2018 жылы Чүйдүн Суу Самыр айылына 1,800,000 ашуун сом сарпталган. 2022 жылы Баткендеги Зардалы айылын дүйнөлүк желеге туташтыруу үчүн 700,000 сомдук иштер аткарылган. 2023 жылы Ысык Көл облусуна караштуу Кырчын жайлоосуна интернетти алып баруу үчүн 750,000 сом сарпталган. Алдыда интернет коому фондусу Ысык Көл облусундагы эң илчек айылын ааламторго кошуу үчүн 9,000,000 сомго жакын долбоорду пландап жатат.